أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Аллага ким үстөксүз карыз берет? Анткени ал аны карызды ал киши үчүн бир нече пайыз көбөйтсүн. Алла ырыскыны тар дагы кылат, кең дагы кылып коет. Силер ага гана кайтарыласыңар. 2-сүрө 246-аят. Бул аятта Алла Таалага карыз берүү жөнүндө сөз болгон. Бул наузу биллах. Алла Таала адамдын акчасына муктаж жана ал өзүнүн муктаждыгын кандыруу үчүн насыя сурап жатат дегенди билдирбейт. Карыз бул кадимки бирөөдөн карыз алуу, насыя алуу деген маанини да билдирет. Бирок анын лексикалык мааниси жакшы же жаман кун алмашуу. Бул жерде Алла Таала ага эң жакшы сооп бериши үчүн Аллах жолунда ким акча сарптайт дегенди билдирет. Демек Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн сарптоо же берүү жөнүндө сөз болуунун себеби Алла анын аткаргандарга эң жакшы кун жана сооп берет. Башкача айтканда, эгер алар Алла Таала үчүн сарптап, Алла Таалага берип жатышса, анда Алла Таала ага эң жакшы кун жана сооп берет. Ыйык Курандын башка көптөгөн жерлеринде да Аллах Таала курмандыктар жана каржылык курмандыктар жөнүндө сөз кылган жана Алла Тааланын дини үчүн же Алла Тааланын маклуктарынын жыргалчылыгы үчүн сарптоону Алла Тааланын өзү үчүн сарптоо менен тең экенин айткан. Алла Таала үчүн сарпталган нерселер текке кетпейт. Жок, бул Алла Таала бир нече эселеп көбөйтүп кайтара турган карыз болуп саналат. Ошондуктан бирөө Алла Таала кандайдыр бир насыяга муктаж деп ойлобосун. Алла Таала өзү Рабби, бардык ааламдардын багуучу жана берүүчү. Ал эч кимге муктаж эмес. Ал карыз сөзүн өзү үчүн колдонсо, анда бул менин жолума сарптап, менин сансыз сыйлыктарымдын ээси болгула дегенди билдирет. Мага үстөксүз насыяны ким берет деген суроо берип, менин жолума сарптап, менин сансыз сыйлыктарымды ким мураска алат жана үзгүлтүксүз алып турат дегенге чакырылган. Анан өзү мен бул карызыңарды жанымда сактап калуу үчүн, муктаждыгымды кандыруу үчүн суранбайм. Тескерисинче силерге бир нече эсе көбөйтүп берүү үчүн ушул насыяны алып жатам жана аны айтып жатам деп түшүндүрдү. Эгер силер менин диним үчүн, менин маклуктарымдын жыргалчылыгы үчүн сарптасаңар, мен силерге бир нече эсе көбөйтүп кайтарып берем. Пайызсыз насыя деген сөздү колдонуп, эгер силер аны чын ыкластан жана кубаныч менен сарптасаңар, анда мындай суроо сарптоо Алла Таала жолунда болот. Ал силерден пайызсыз насыя болот жана Алла Таала дагы аны мындан да көп эсе көбөйтүп кайтарып берет деп айтты. Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссалам өз жыйындарынын биринде бул тууралуу мындай деп айтат.
Алла Таала насыя же карыз сураганда, Кудай сактасын, бул Алла Таала бир нерсеге муктаж экендигин дегендиги билдирбейт. Мындай ойлонуу дагы капырлык. Тескерисинче, бул мен аны сыйлык менен кайтарып берем дегенди билдирет. Башкача айтканда, аны көбөйтүп кайтарам. Бул Алла Таала берешендик кылмакчы болгон бир ыкма. Малфузат 3-том 268-бет. Андан кийин дагы бир учурда Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссалам мындай деп айтат. Билимсиз бирөө мындай деп сын пикир билдирет. Маңзал лези юкризу лаха карзан хасана. Ким Аллага карыз берет деген аят, Кудай сактасын, Алла Тааланын ачка экен деген маанисин туюнтат. Акылсыз адам муну түшүнбөйт. Ал алейхиссаламдын айтымында мындай сөздөрдү акылсыз адамдар гана айтышат. Ал алейхиссалам мындай деп улантат. Акылсыз адам мунун кайсы жеринен ачкалык келип чыккандыгын түшүнөт. Алла Таала мага үстөмсүз насыя бергиле дегенде, Алла Тааланын ачка болгондугу деген тыянак кайдан чыгат? Бул жерде карыздын мааниси чындыгында кайтарып берүүгө убада кылынган нерсе. Карыз кайтарып берүү үчүн гана болот, жана аны менен бирге убада болот. Буга жакырчылык деген түшүнүктү өзү кошуп алат. Башкача айтканда, сын пикир билдирген адам жакырчылык сөзүн, жекедейлик сөзүн же Алла Тааланын муктаж экендигин сөзүн өз тарабынан кошуп алат. Алла Таала мен ачмын, жакырмын, мага бергиле, мен өзүм үчүн коротушум керек деп айткан эмес. Ооба, өзүнүн пенделери үчүн Алла Таала менин пенделерим ачка болгондо аларга берсеңер, аларга сарптасаңар, демек силер аны мага жумшадыңар дегендик деп айтат. Ал алейхиссалам мындай дейт. Бул жерде карыз деген сөз ким Алла Таалага жакшы жана такыба амалдарды берет, Алла Таала аларга сыйлыгын бир нече эсе көбөйтүп берет деген маанини билдирет. Кандай гана жакшы иш амал болбосун, аны Алла Тааланын разычылыгы үчүн кылсаңар, анда Алла Таала аны көбөйтүп кайтарат. Сөз акча жөнүндө эле болуп жаткан жок. Ал алейхиссалам мындай дейт. Бул Кудайдын даңкына татыктуу, кулчулуктун багуучулук менен болгон байланышы жөнүндө кылда той жүгүртүүдө ушул маани мазмунду даана түшүнүүгө болот. Анткени Алла Таала ар бир капыр жана момунду эч бөлбөй, кандайдыр бир жакшылыгы, дуасы жана өтүнүчү жок эле ар жактан өстүрүп келе жатат. Алла Таала бирөөнүн капыр же момун экендигине карабай, ар бирин багып келет. Ал алейхиссалам мындай дейт. Өзүнүн рабубиятын жана рахманиятынын кут-берекеси менен баарына пайда келтирип жатат. Андай болсо, ал бирөөнүн жакшылыктарын текке кетиреби? Алла Таала эч кандай жакшылыксыз, эч кандай жумушсуз баарын багып, баарына берип келе жаткандан кийин, кимдир бирөө жакшылык кылып такыба иш амал кылганда, ага Алла Таала сыйлыгын бербей, аны текке кетириш мүмкүнбү? Алла Тааланын даңкы болсо, ал төмөндөгүдөй. Ма ямал мискаля зарятин хайран ярах. Ма ямал мискаля зарятин хайран ярах. Ким кенедей да жакшылык кылса, ага да сыйлыгын берет. Ал эми ким жамандык кылса, ага да куну берилет. 99-сүрө 8-аят. Бул карыз сөзүнүн жогорудагы аятта кезиккен чыныгы мааниси. Карыз сөзүнүн чыныгы мааниси анда кезиккендиктен мындай дагы айтып койгон. Маңзал лези юкризу лаха карзан хасана. Ким Аллага карыз берет? Анын тафсири, чечмеси төмөндөгүдөй аятта бар. Ма ямал мискаля зарратин хайран ярах. Ким кенедей да жакшылык кылса, ал аны көтөрөт. Малфузат 1-том 226-227 беттер. Кыскасы, Алла Тааланын дининин жайылышы үчүн, маклуктарга кызмат кылуу үчүн каржылык курмандык жасоо да өтө чоң жакшылык. Жана Алла Таала аны эч качан соопсуз калтырбайт. Ыйык Курандын башка жерлеринде Алла Таала бул жөнүндө да сөз кылган.
Каржылык курмандыктар жөнүндө биздин жамаат мүчөлөрүнөн жакшыраак ким билет? Алла Таала үчүн, Алла Тааланын ыраазычылыгына татыктуу болуу үчүн, анын жолунда сарптоо жан дүйнө бейпилдегинин булагы болоорун ар кандай катмардагы ахмадийлер жеке тажрыйбасы менен билишет. Ошол сыяктуу эле дүйнөлүк жагынан да миңдеген адамдар ушундай тажрыйбадан өтүшөт. Алар Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн берген каражатты Алла Таала таң калаарлык ыкмада кайтарат. Курмандык кыла турган, башкача айтканда, бир гана курмандыктын атынан курмандык чалып, Алла Тааланын ыраазы болушун гана каалаган ахмадийлер көп. Алардын жүрөгүндө анын сообу бул дүйнөдө же дүйнөлүк байлык түрүндө табылсын деген ой да келбейт. Бирок мен аны эң жакшы түстө кайтарам деген Алла Таала кайтарып берет. Өтө оор кырдаалда жашагандыгына карабастан, курмандык чалып, Алла Таала кандайдыр бир жол менен биздин өз муктаждыктарыбызды кандырат деп үмүттөнүп жүргөндөр да жок эмес. Алла Таала алардын ошол үмүтүн да орундатканда, алар да Алла Таала муктаждыгыбызды кандайча аткарды деп таң калышат. Бирок Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн ак ниеттик менен курмандык чалуу деген шарт бар. Бул үчүн каалаган буйруктар жана жакшылыктар да аткарылышы керек. Бир гана акча берип, мен көп нерсени курмандыкка чалдым, калган милдеттеримди да аткардым деп түшүнүү эле дурус эмес. Башка жакшы иштерди жасоо да маанилүү. Кудум соодагер адамга окшоп, пайда табышым керек деген ой менен Алла Тааланын жолунда берсең, ошондо сен пайда көрөсүң деп мал-мүлк сарпталбашы керек. Азыр мен Алла Тааланын жогорудагы көрсөтмөсүнөн пайдаланган кээ бир адамдардын башынан өткөн окуяларын айтып берем. Мына ошондой окуялардын көбүндө кезиккендей, адамдар чын жүрөктөн Алла Таала үчүн курмандык жасашкан жана таң калаарлык даражада Алла Таала алардын муктаждыктарын гана кандырбастан көбөйтүп берген. Өздөрүнүн ачкачылыгын жана балдарынын ачкачылыгын кантип кандырууну да ойлобогондор көп. Бирок бир нече мүнөттүн ичинде Алла Таала алардын ачкачылыктарын кандыруу үчүн андан көп берген. Ал аларда болгон нерселеринен дагы көптү тартуулаган. Жана бул нерсе алардын ишенимин бекемдөө булагы болуп калды. Демек булар Алла Тааланын ыраазычылыгын издеген адамдар. Биз бүгүн Ахмадия мусулман жамаатында сансыз мисалдарды көрүп жатабыз. Гвинея Каракеридеги жамаатыбыздын президенти жана дааватчылардын төрагасы төмөндөгүдөй окуяны жазып жиберген. Ал киши мен каржы курмандыгынын маанилүүлүгүн түшүндүрүп берген менин былтыркы Вакфе Жадид кутбамды мечитте окуп берген. Анда мен Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын Алла Таалага жетүүнүн 5 жолунун бири мал-мүлк менен жихад кылуу экенин айтып бергенин айрым үзүндүлөрүн окуп берген элем. Ал алейхиссалам эки сүйүү бир жүрөктө жанаша жашай албайт деп айткан. Башкача айтканда, бир эле убакытта байлыкты сүйүү жана Алла Тааланы сүйүү мүмкүн эмес. Мындан тышкары мен кээ бир окуяларды айтып бергем. Мен адатта каржылык курмандык жөнүндө ыйманды күчтөндүрүүчү окуяларды айтып берем. Жума намазынан кийин кедей жана чын ыкластуу Ахмади тууган Муса Каба мырза өзүнүн чандасын төлөп койгондугуна карабастан, Вакфе Жадид чандасына чөнтөгүндө канча акча болсо, ошонун баарын төлөп салган деп айтат. Андан ал канча суммада акча бергендиги тууралуу суралганда, ал чөнтөгүмдөгүнү алып чыгып бердим, өзүңөр эсептеп көргүлө. Мен аны санабай Алла Тааланын сүйүүсү үчүн бердим деп жооп берген. Санап көргөнүбүздө 85 000 франк болчу. Ага, бул акчанын бир бөлүгүн алып калыңыз, сиз үйгө дагы барышыңыз керек. Сиз алардын баардыгын чөнтөгүңүздөн чыгарып бердиңиз. Сизде жолго дагы акыңыз калган жок деп айтылганда, ал Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын эки сүйүү бир жүрөктө жанаша жашай албайт деп айтканын уккан жоксуңарбы? Ошондуктан бүгүн Кудай Тааланын сүйүүсү менен жашоого уруксат бергиле деп жооп берген. Анан кубанып үйүнө жөө жөнөп кетти.
Ошентип бул көрүнүштөрдү көрүп, дааватчы мырза да жазат: жүрөк Алла Тааланын мактоолоруна толуп кетет. Алла Таала Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламга тартуулаган жамаат кандай ыкластуу. Адамдар кутбаларды угушат жана уккандан кийин «Ооба, биз угуп алдык» деп айтышат. Бирок Азирети убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын эки сүйүү бир жүрөктө жанаша жашай албайт деп айтканын ушунчалык кунт коюу менен угуу таң каларлык. Анан ал чөнтөгүндө турган мал-мүлктү жакшы көрүшү мүмкүн эмес деп, ал көрсөтмөлөрдү ошол эле замат аткарган. Адамдар алар африкалыктар түшүнүшпөйт дешет. Бир нерсени терең угуу жана ага ылайык иш кылуу мына ушул болот. Бул курмандык чалуунун кандай сонун көрүнүштөрү. Ар кандай жагдайда Алла Таалага берилгендик убадасын аткаруу жана такыр эле даттанбоо бул баят шарттарына да ылайык. Курмандык чалуу мүмкүнчүлүгүн алганын кубанып, берилгендик менен дагы курмандык кылууга даяр болуп калды. Биздин каршылаштарыбыз: биз жамаатты дүйнөдөн жок кылабыз деп жатышат. Алла Тааланы ушунчалык сүйгөн жана ага ишенимдүү болгондорду ким жок кыла алат? Анан Алла Таала мындай сүйүүчүлөрдү өзүнүн коргоосуна алат жана андан кийин алардын душмандарынын калдыгы да калбай калат. Франциядагы Ахмадия мусулман жамаатынан Денеба аттуу аял жакында эле баят берген болчу. Ал үй бүлөсү менен бир топ көйгөйлөргө чалдыккан. Ал киши мен ар дайым каржылык курмандыктарга вакфе жадид болобу, тахрике жадид болобу, мечит фонду болобу катышууга аракет кылып келгем жана чанданын берекелерин өз көзүм менен көргөм дейт. Ал быйыл мен вакфе жадид чандасын төлөдүм. Ошондо кырдаал ушунчалык курч болгон. Мен көптөн бери жакшы жумуш издеп жүргөм, бирок жумуш таппай жаттым. Мен вакфе жадид чандасын төлөгөн күнү 10 мүнөттөн кийин мага ири компаниядан телефон чалышып, аларда жумуш табылганын кабарлашты. Ал киши бул чандаларды төлөнгөндөн кийин, айрыкча вакфе жадид чандасын төлөнгөндөн кийин дароо жумушка орношуу албетте мага Алла Тааланын тарабынан берилген бир белги жышаан деди. Казакстандан жамаатыбыздын дааватчысы мындай деп жазат: жергиликтүү мугалим Жаслан мырзанын аялы бир нече жыл мурун баят берген эле. Бул жолу ал туулган күнүнө карата 7000 теңге бул жергиликтүү валюта. Тахрик жадид жана вакфе жадид кыймылдарына экиге бөлүп берген. Ал киши мындай айтып берет: мен бул сумманы төлөгөндө бир жумадан кийин мага 70 000 теңге түшкөн. Мен аны эч үмүттөнгөн эмесмин дейт. Алла Таала жолунда курмандык чалганда Алла Таала аны 10 эсе көбөйтүп кайтарып берген. Айрым адамдар эмне үчүн мындай окуя биз менен болбойт деп айтышат. Мындай нерсе бизде болбойт. Алар Алла Тааладан кечирим сурап, ушул курмандыкка чалууда ой ниетибиз таза Алла үчүн курмандык чалуу болгонбу деп өз жүрөктөрүн текшерүүлөрү керек. Эгер ошондой ой ниет болсо, анда эч кандай даттануу болбошу керек. Алла Таала курмандык чалуу күчүн бергенине сүйүнүшүңөр керек. Демек Алла Таала бериши керек болчу. Ал кандай жол менен беришти билет. Бүгүн бербесе эртең бериши мүмкүн. Бирок Алланын ыраазычылыгына татыктуу болуу, ниети жоктордо гана таарынуу нааразычылыктар пайда болот. Андай адамдар сараңдык кылышат жана аларга жада калса намаздар да жүктөй көрүнөт. Москвадан Абдурахим аттуу бир Ахмади тууган: мен жакшы жумуш табууда ар дайым ийгиликсиз болуп келгем дейт. Кайсы жерде жумуш болбосун айлык маянасы төмөн болгондуктан бүт үй бүлөнү багуу кыйын болчу. Бир жолу бир айлык маянабыз дагы төлөнбөй калган. Бирок андан кийин Алла Таала ушунчалык ырайым кылып, менин айлыгым көбөйө баштады. Мен муну Кудай Таала тарабынан чандаларымды үзгүлтүксүз төлөп турушум керек деген ишарат экенин түшүндүм. Ошентип мен чандаларымды төлөй баштадым. Бардык чандаларды үзгүлтүксүз бере баштадым. Аларды төлөөнүн натыйжасында Алла Таала мага көбүрөөк ырайым кылды
жана мен 2 жылдан бери күтүп жаткан жумуштун сунушун алдым. Алла Тааланын берешендиги менен мага Вакфе Жадидтин чандасын төлөө мүмкүнчүлүгү да насип этилди. Чандаларды калтырбай, үзгүлтүксүз төлөөнүн натыйжасында Алла Таала адамдын кирешесин көбөйтүп, ага туруктуу киреше табуу мүмкүнчүлүгүн да берет деп өзгөчө түшүнүп калдым. Алла Таала мага чанда төлөгөндөр катарына чандаларга жана жамаат тарабынан белгиленген чандаларга катышуу мүмкүнчүлүгүн бергендиги үчүн ага чексиз шүгүрчүлүк кылам. Сьерра-Леондон Ватерлоо аймагынан дааватчыбыз Ифтихар мырза мындай деп айтат: Вакфе Жадид чандасын чогултууга байланыштуу ал ар кандай жергиликтүү жамааттарга иш сапары менен барып, жамаат мүчөлөрүнө биз чандалардын маанилүүлүгүн айта албай жатабыз деп айттык. Тахрик-e-Жадид чандасын жарыялаган учурда мен Сьерра-Леонеде мүмкүнчүлүк көп, эгер алар каалашса өз чандаларын жакшыртышы мүмкүн экендигин билдирген элем. Ошентип бул кабарды алар жамааттарга жеткирип, убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын халифасы Сьерра-Леоне өтө чоң жана эски жамаат экендиги жана жамаат мүчөлөрү курмандык чалууга даяр экендигин, эгер кандайдыр бир эринчээктик болсо, ал жамаат кызматкерлери тарабынан гана экендигин айтты дешкен. Ал мындай деп улантат: бул билдирүүнү угуп, жамааттын мүчөлөрүндө кандайдыр бир шыктануу жана толкундануу пайда болуп, алар Вакфе Жадидтин чандасын гана төлөбөстөн, башка чандаларды да кошумчалап төлөп салышканын айтат. Ньютон деген жерде 18 үй бүлө менен байланышканбыз. Натыйжада бир эле күндө 1300 миллион леони чогулуп калган. Эки Ахмади мектептин окуучулары бир эле күндө 300 000 леонини Вакфе Жадид чандасына төлөп, кийинчерээк дагы 200 000 леони кошушкан. Ньютондогу Муслима Фофанах аттуу кыз 50 000 леони төлөп, мен үчүн халифатул Масихтен дуа кылуусун суранып койгула деген. Ал мындай деп улантат: дагы 5 студент кошумча эмгек кылгандыгы үчүн алган эмгек акысы 50 000 леони суммасын Вакфе Жадидке берип салышканын айтып беришти. Демек ушулар учурлук халифанын буйругуна жооп берген адамдар. Эч качан мени менен жолугушкан эмес, эч качан бетме бет отурушкан эмес. Бирок алардын жүрөктөрүндө халифалыкка болгон сүйүү жана урмат бар. Ошондуктан алар Алла Таала үчүн ар бир курмандыкка даяр болуп калышат. Андан кийин ошол сүйүүнүн дагы бир мисалын карап көргүлө. Бул Ньютондогу жамаатыбызга таандык окуя. Ал мындай деп айтат: мен Эсбах мырзанын үйүнө барып, алардан чанда төлөшүн сурандым жана Сьерра-Леонедеги жамаат мүчөлөрү курмандык чалууга даяр тургандыгы жөнүндөгү жума кутбасынан бир үзүндү окуп бердим. Ошондо анын аялы катуу эмоцияга толгон. Ал халифатул Масихтин айтканы чындык деп айтып, андан кийин ал бирок биздин үйүбүздө бүгүн эч нерсе жок болгондуктан биз мажбурбуз деди. Ал мындай деп улантат: ал биз ошол жерде отурганыбызда күтүлбөгөн жерден кандайдыр бир суммадагы акча келип, ошол эле кезде аны биз менен шерик болгон каржы иштер боюнча катчыга карматып, биздин чандаларыбызды алып калгыла деди. Эсептеп көрсөк, ал 200 000 леони болуп, бардык чандага төлөп салган. Ал бул кылган курбанчылыгына абдан кубанышып ыраазы болушту. Биз өзүбүз муктаж болуп жаткан ушундай туура эмес учурда келип калдыңар. Бизге келген акчаны силер алып кеттиңер деп эч нааразы болгон эмес. Ал киши мен аларга тамак ашка жана суусундукка кетчү акчанын бир бөлүгүн үйдө алып калгыла деп айттым дейт. Ал азыр эч нерсе жок, келген сумманы чандага төлөп салдык жана азыр көңүлүбүз ток деди. Бирок карагылачы, Алла Таала эч качан карыз бойдон болбойт. Бир аз убакыттан кийин бир жерден дагы бир аз акча келип, алар үчүн жетиштүү акча болду. Ошентип тамак аштары жана азык-түлүктөрү дагы уюштурулду деди. Кыргызстандагы дааватчыбыз мындай деп жазат: Ыкластуу бир кыргыз Ахмади Кубат мырза Бишкекте жашайт. Ал төмөндөгүлөрдү айтып берди. Мен Вакфе Жадид чандасына 1000 сом берем деп убада берген элем. Сом бул кыргыз акча бирдиги. Каржы жылынын аякташына бир ай калганда биздин жамаатыбыздын президенти окуган жума кутбасында Вакфе Жадид чандасынын маанилүүлүгүн баса белгилеп айтып берген. Ал киши өзүнүн кутбасында биздин халифатул Масихибиздин мурунку кутбаларынын биринен айрым окуяларды окуган деп айтат.
Куат мырза мындай деп улантат. Буга чейин мен убада берген 1000 сомдон болгону 200 сом гана төлөнгөн элем. Толугу менен төлөөгө азырынча мүмкүнчүлүк тапкан эмесмин. Менин бир оорукчан эжем бар. Мамлекет ага ай сайын 4000 сомдон төлөп берет. Ошол күнү жумадан кийин эжемдин пенсиясын алганы банкка бардым. Карточканы банкоматка салсам, эсепте 10 000 сом бар экен. Бир жума мурун апам өкмөткө кат жазып, биз кыйналып жатабыз, ошондуктан жөлөк пулду көбөйтүш керек деп суранган эле. Мен бул өкмөттөн ошол апам сураган сумма келди деп ойлогом. Бирок бүгүн 29 декабрда эртең менен өкмөттөн телефон чалышып, биз убада кылынгандай 5000 сом беребиз деп айтышты. Ошондо мурдакы суммага дагы 5000 сом кошулду. Ошентип мен чандамды да төлөп салдым. Бул мен берген чанданын берекесинин натыйжасы деп айтат. Биринчиден акча кайдан келгенин билбейбиз, бирок баары бир биздин эсебибизге келип түштү. Жана банк бул сиздердин акчаңар, биздин буга эч кандай тиешебиз жок деп айтты. Ушундай курманчылыктар ишенимдин өсүшүнө себепчи болот. Танзаниядагы жамаатыбыздын амири мындай деп жазат. Занжибар деген жамаатыбызда Хай Рашиди аттуу бир адам бар. Ага жылдын аягында Вакфе Жадид чандасын төлөө керектиги тууралуу эскертилгенде, ал ушул эскертүү учурунда менде жумуш да жок болчу, жана акчам да жок. Бирок мен дааватчы мырзадан менин атымды толук төлөөчүлөрдүн тизмесине кошуусун сурандым. Алла Таала өзү камсыз кылат деген. 2 эле күн өтсө керек. Мага айдоочулук жумуш табылды, жана биринчи эле күнү келген кирешеден мен өзүмдүн жана балдарымдын Вакфе Жадид чандасын оңой эле төлөп салдым деп айтат. Ошентип чанда төлөп берүү ниетимден улам туруктуу киреше камсыздалып калды дейт. Анан ал киши бул биздин ишенимибизди бекемдей турган нерселер дейт. Танзаниядан эле Амир Сахиб мындай деп жазат. Эринга аймагынан болгон Таха мырза быйыл мен Вакфе Жадид чандасын жагынан укмуштуудай берекелерге күбө болуу мүмкүнчүлүгүн алдым деп билдирди. Вакфе Жадид чандасы боюнча менин убадам болжол менен 6 миллион шиллинг болгон дейт. Ноябрь айында каржылык кыйынчылыктарды эске алып, ал мага кат менен кайрылып, жалпы өлкөлүк жана ишкердик абал абдан начар экен. Ошондуктан Кудай Тааланын жардамы менен Вакфе Жадид чандасы боюнча берген убадамды аткара алышым үчүн дуа кылыңыз деди. Эми бул адамдар жеке муктаждыктары үчүн гана эмес, биз чандабызды төлөп алсак экен деген ой менен дуа сурап, кат жазып жатышат. Мындан кийин адамдар жеке муктаждыктарын кандыруу үчүн эмес, чандаларын төлөп алуулары үчүн 5 маал намаз жана тахажжуд намазын окуган кээ бир окуялар баяндалат. Ал киши кат жазаары менен иншаллах кандайдыр бир шарттар камсыздалып калат деп жүрөгүмдө тынчтануу сезими пайда болгон деп улантат. Жазган катыма 24 саат эле өтсө керек. Бир досум өзүнүн бизнеси жөнүндө кеңеш жана консультация сураганы мага келди. Экөөбүз 15 жыл мурун бир класста окуганбыз дейт. Анан аны менен сүйлөшкөндөн кийин эле мага 6 миллион шиллингден турган контракт берилди. Алла Таала менин убада кылынган суммамдан 10 эсе көп сумманы берип койду дейт. 600 миңди 6 миллионго айландырып жиберди. Аванс аларым менен баарына мурда мен Вакфе Жадид чандасы боюнча берген убадамды аткардым деди. Занжибарда Жума мырза аттуу жаңыдан баят берген тууганыбыз бар. Ал Жашыл Чалар базарында жумушчу болуп иштейт. Вакфе Жадид чандасы боюнча берген убаданы аткарууга чакырылганда товар ташуучу унаалардын кыймылы ошол күндөрү токтоп калган болчу дейт. Жүк ташуучу унааларга жүктөрдү жүктөп ташыруу иштерин кылат. Каржылык шарттары оор болчу. Жогоруда мен айткандай эми карагыла. Ал жумушчу, ал кедей. Ал өзүнүн муктаждыктарынын кандырылышы, курсагынын тоюу шарттарынын болушу үчүн дуа сураган эмес. Жок, мен тахажжуд намазымда бир нече күндөрү Алла Таалага чандаларды төлөшүм үчүн өзгөчө дуа кылдым дейт. Мен тахажжуд намазына туруп, Алла Таала каржылык курмандыктар боюнча артта калбоого мага жардам берсе экен деп дуа кылдым. Ошентип Вакфе Жадид жылынын аякташына 3 күн калганда жабылып калган бизнес кайрадан жанданды жана мага 300 миң шиллинг киреше түштү.
Натыйжада өзүмдүн жана балдарымдын чандасын төлөө мүмкүнчүлүгү мага насип этилди деп айтты. Жашоо үчүн бизге акча табылды деп айткан эмес. Менин жана балдарымдын чандасы төлөндү деп айтты. Мен баят бергенден бери чандаларды төлөп келгендигим үчүн Кудай Таала менин мал-мүлктөрүмө чоң береке берген деп айтат. Булар чандалардын төлөө камында жүрүүчү адамдар жана жогоруда мен айткандай тахаджуд намазында өзгөчө жалынып жалбарып, Кудай Таала аларга чанда төлөө мүмкүнчүлүгүн берсин деп дуа кылышат. Дүйнө адамы мындай кептерди угуп, муну жиндилик деп айтышы мүмкүн. Бирок дүйнөлүк адамдын назарында бул акылсыз адамдарды эле Алла Таала сүйөт жана алардын муктаждыктарын өзү аткарат. Келген репортаждарда таң калыштуу окуялар бар. Гамбиядан Амир Сахиб мындай деп жазат. Түндүк банк аймагындагы бир айылда жашаган дүкөнчү Ибрагим мырза абдан ийгиликтүү ишкер болгон. Жана адамдар ага ишенип, өз аманаттарын ага коюшчу. Ал учурда ал Ахмади эмес болчу. Ал кандайдыр бир себептерден улам күтүлбөгөн жерден банкрот болуп, ал тургай өз ишкердигин сактап калуу үчүн адамдардын аманаттарын да коротуп алган. Аманаттарды кайтарып бере албайм деп корккондо, ал туулуп өскөн жери Гвинея Каракириге кетип калган. Ал өлкөдөн качып, Гвинея Каракириде 3 жыл жашаган. Анан ал артка кайтуу керек деп чечти. Жүрөгүндө жакшылык бар болчу. Ошондуктан артка кайтып кырдаалга каршы күрөшүп, элдин карызын кандайдыр бир жол менен төлөөнү чечти. Ошентип ал айыл башчысы менен район башчысына телефон чалып, кайтып келүү мүмкүнчүлүгүн берүүсүн өтүндү. Башкача айтканда, мага мүмкүнчүлүк бергиле, кайра келүүгө уруксат бергиле, мени камабагыла, мен бардык карыздарды төлөгөнгө аракет кылам. Ошентип башчы ага эмгектенип, катуу иштеп, элдин аманаттарын кайтарып берүү шарты менен кайтып келүүгө уруксат берди. Эгер андай кылбаса, анда түрмөгө кесилет. Амир Сахиб мындай деп кошумчалайт. Ал келгенине 4 эле ай болгондо, ага убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын билдирүүсү жетти. Аны угуп, ал Ахмадиятты кабыл алып, үзгүлтүксүз чанда бере баштаган. Ал башка каржылык кыймылдарга да катыша баштады. Ага келген кирешенин бир бөлүгү менен өз салымын кошуп турган. Алла Тааланын берешендиги менен чанда берүү, анын ишине ушунчалык береке бергендиктен 2 жылдын ичинде 2 миллион даласи болгон карыздарын төлөп эле тим болбостон, ал өз үйүн дагы куруп, дүкөнүн да калыбына келтирди. Эми анын иши мурункуга караганда тезирээк өсүп жатат, жана ал өзү мунун баары чанданын берекеси менен болгонун айтат. Австралиядагы жамаатыбыздын лажнанын бир мүчөсү мындай деп жазат. Биз жаңы үйгө көчүп барганыбызда биздин финансылык абалыбыз жакшы болгон эмес. Ижара акысы да жогору болгон. Эң керектүү эмеректерди сатып алганга да акчам жок койсе болчу. Экинчи жагынан чанданын жылы да аяктап бараткан эле. Мен Алла Таалага таянып, чанданы төлөп, «Эй Алла, эч кимге муктаж болбой, муктаждыктарымды өзүң кандыргын» деп дуа кылдым. Ал светтик мамлекетте жашаган аял. Кандайдыр бир жакыр өлкөдө болгон деп айтууга болбойт. Анын айтымында ошол эле күнү кечинде жолдошум келип, мага бир аз акча берип, бүгүн мага ушул бонусту офицерим берди. Бардык кызматкерлердин арасынан мага гана берди. Башка бирөө да алган эмес деп айтты. Бул сумма мен төлөй турган чандамдан 2 эсе көп болчу. Алла Тааланын ушунчалык берешендиги жана кайрымдуулугу мени айраң таң калтырып, Алла Таала өзү үчүн курмандык кылган адамды эч качан жардамсыз калтырбайт деп ишендим. Индияда Камаруддин мырза Вакфе Жадиддин инспектору болуп иштейт. Ал мындай деп жазат.
Финансылык жылдын аягында Назим Вакфе Жадид менен чогуу иш сапары менен Каликат жамаатына бардык. Бул вакытта бир Ахмади Ханиф мырзанын үйүнө да барганбыз. Ал 8 жыл мурун баят берип, жамаатка кошулган эле жана анча-мынча эмгек акы менен күн көрөт. Анын үйүнө жеткенибизде 10 жаштагы уулу Мадлач Али өзүнүн куржуну жана копилканы алып келип, Вакфе Жадид чандасын төлөп жатып, ушул акчаны Вакфе Жадидке жыл бою чогултканын айтты. Куржуну ачылганда анын ичинде чоң сумма бар болчу. Назим сахиб бул баладан: адатта балдар өздөрү каалаган нерселерди сатып алуу үчүн акча топтошот. Сен эмне үчүн муну Вакфе Жадид чандасына берип жатасың деп сураганда, ал бала: Алла Таала жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жана ардактуу халифалар бизге Алла жолунда сарптоону буйрушат. Ошондуктан мен бул акчаны Вакфе Жадид чандасына берип жатам деп жооп берген. Мына бул Ахмади балдардын таалим-тарбиясы. Ахмадияттын каршылаштары балдары да ушундай ой жүгүрткөн жана ушундайча тарбияланган бир жамаатка кантип зыян келтириши мүмкүн? Каршылаштар канчалык аракет кылышпасын, бул жамаатты Алла Таала өз динин дүйнөгө жайылтуу үчүн түзгөн. Ошондуктан ар бир учурда Кудай Таала өзү колдоп жана жардам берип, ошондой эле муундан муунга алардын жүрөгүндө анын сүйүүсүн жана анын максат мүдөлөрүнүн аткарылышы шыктануусун жаратып келет. Танзания жамаатынын амир сахиби коңшулаш өлкө Малавиге караштуу Мангучи жамаатынын мугалими жазган төмөндөгүдөй окуяны айтып берет. Ибрахим аттуу Ахмади тууганыбыз эт менен бизнес кылат. Ал быйылкы Вакфе Жадид фондуна төлөө үчүн 5.800.000 Малави акчасын убада кылган. Жыл ичинде акырындык менен төлөп турган. Төлөмдүн бир бөлүгү декабрь айына чейин төлөнүп берилиши керек болчу. Бирок ишкерчилик өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу токтоп калган. Ал карыз алып убадасын аткарган. Бир жумадан кийин этин сатып, өз ишин кайрадан баштоо үчүн бир эчки сатып алган. Бир нече күндөрдүн ичинде ага ушунчалык береке кошулуп, бардык карыздарды жабылган. Ошентип кедей адамдарды ишеним жана курмандык руху менен чанда беришкенде, Алла Таала дагы беришендик кылат. Азыр деле өлкөнүн абалы мурдагыдай эле, бирок анын абалын Алла Таала өзгөртүп жиберди. Малавидеги Мвала деген жамаатыбыздын мугалими мындай дейт: биздин жамаатыбызда Матемба айым деген бир жесир аял бар. Ал жыл сайын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша чанда төлөп турат. Ал быйыл Вакфе Жадид үчүн бир аз сумманы убада кылган жана жыл аралыгында башка аялдардан мурунураак толук төлөп өткөн. Ал төлөгөн күнү ошол эле түнү түш көрүп, анда ага бирөө бүгүндөн баштап сиздин жумуштарыңызга Кудай жардам берет деп айткан. Эртеси күнү ал мугалим мырзага келип, Вакфе Жадид чандасына кошумча сумма төлөгөн. Ал чанданын берекеси менен Кудай Таала менин түшүмүмдү аябай көбөйтөт. Эми ал мага өзү Кудай Таала сага жардам берет деп айтты дейт. Кээде Алла Таала дароо ишенимимди өсүп өнүгүүнүн шарттарында жаратып жиберет. Албанияда кызмат көрсөтүп келе жаткан дааватчыбыз жаңыдан жамаатыбызга кошулгандар жөнүндө мындай деп жазат. Мариглен Бежа аттуу тууганыбыз 3 жыл мурун баят берген. Ал жамааттын таблигh секретары катарында кызмат кылып жатат. Абдан активдүү жигит. Бир күнү ал акча толо кутуча алып келди. Үнөмдөлүп жаткан акчалардын баардыгын жамааттын чандасы үчүн ага салып турам деген ниет менен бир айдан бери ушул кутучаны унаада сактап жүргөнүн айтты. Ошентип биринчи жолу ал толтура акча бар кутучаны алып келгенде, анын бир бөлүгүн 4 айлык уулу Бюрн Бежанын атынан Тахрике Жадид жана Вакфе Жадид кыймылдарына берди. Ал эми калганын өз атынан Вакфе Жадид, Тахрике Жадид жана башка шарттуу чандаларга төлөгөн. Андан бери ал ай сайын бир куту акча алып келет.
Декабрь айынын акыркы жума күнү Вакфе Жадид чандасына да колунан келишинче чоң сумманы курманчылык кылган. Ахмади болгондон кийин курмандыкка кандайдыр бир өзгөчө кумарлануу пайда болот. Анткени алар Алла Тааланын перешендиктерине күбө болушат. Улуу Британияга караштуу Чим жамаатынын президенти мындай деп жазат: Биз берген убада боюнча аябай аркада болчубуз. Мен буга байланыштуу тахаджуд намазында туруп дуа кылчумун. Күндөрдүн биринде аялым мага: баланча адамга же баланча үй бүлөгө айтсаңыз, алар кошумча чанда төлөшү мүмкүн деп айтты. Биз алар менен байланышканыбызда ал үй бүлө биздин атыбызды эч кимге билдирбегиле деп 1000 фунт стерлинг төлөп беришти. Анан 2 баласынын атынан да 1000 фунт стерлинг төлөнгөн. Анан эгер дагы керек болсо айтып койгула деди. Улуу Британиядан эле Исламабаддагы ладжнанын Вакфе Жадид катчысы мындай деп айтып берет: Университетти аяктагандан кийин балдарды тарбиялоо менен алек болгонмун. Менин балдарым азыр 5 жана 8 жашка чыгышты. Бардык чандалар күйөөмдүн кирешесинен эле төлөнчү. Балдарга жөлөк пул гана менин өзүмдүн эсебимде келип түшчү. Мен Алла жолунда канча каражаттарды сарптасам дагы, аны чыныгы финансылык курманчылык деп айтууга болбойт деп ойлочумун. Ошентип ушул жылдын сентябрь айында мен Осуят Тахрик-e-Jadid жана Вакфе Жадид чандаларын тышкары чоң энем менен агамдын атынан да чандаларды өзүмдүн жеке банк эсебинен ай сайын которулуучу сумма аркылуу төлөй баштадым. Ай сайын бөлүп төлөөлөрдү чындыгында эле мен ала турган кирешеме ылайык чыныгы курманчылык болчудай кылып белгиледим. Ошол эле айда мен дагы бир аз тажрыйба топтоо үчүн балдар мектебине мугалимдин жардамчысы болуп жумушка орношуу үчүн арыз бердим. Бирок ийгиликке жетүүгө эч үмүтүм жок болчу. Ал биринчи жолу менин жеке банк эсебимен чанда төлөнгөн күнүнүн эртеси мага мектептен маектешүүгө чалышты дейт. Эсептен экинчи төлөм жүргүзүлгөндө мектеп жамааты жардамчы мугалимдин ордуна мага бир маанилүү ролду ойной турган орун беришти. Бул менин кирешемди 10 эсе көбөйттү. Бул болсо Алла Тааланын жолундагы каржылык курмандыктын гана натыйжасы экендигине ынандым. Германияда кызмат көрсөтүп келе жаткан дааватчыбыз Фархат мырза мындай деп айтып берет: Висбадендеги жергиликтүү амараттан бир жигит Тахрик-e-Jadid чандасын төлөп койгонун айткан. Ал тургай Вакфе Жадид чандасына төлөнүлө турган акчаны да кошумча чанда катары Тахрик-e-Jadid чандасына эле төлөп салганын айтты. Ошол эле айда салык бөлүмү тарабынан сиз 800 евро төлөшүңүз керек деген кат келди. Ошентсе да мен болуп тур, карыз алып салыкты да төлөп салам деп кайраттанып да Вакфе Жадидтин чандасын төлөп койдум дейт. Бир нече жумадан кийин салык бөлүмүнөн биз документтериңизди кайрадан текшерип чыктык. Сиздин мойнуңузда эч кандай төлөнүлө турган төлөм жок. Тескерисинче биз сизге 4400 евро кайтарышыбыз керек деген кат келди. Бир нече күндөн кийин автоунаам менен күнөөлүү болбогон жол кырсыгына учурап, андан дагы мага дагы 4700 евро келди дейт. Кыскасы мен бир аз кайраттуулук кылып, төлөгөн чанданы кошумча кылып, берген чанданы төлөө шарттарын да Алла Таала гана түзүп берди. Эми муну бирөө кокустук деп да аташы мүмкүн. Бирок момун адам мунун Алла Тааланын өзгөчө берешендигинин натыйжасы экендигин билет. Канада ладжнасынын президенти Береже айтып берген төмөнкү окуяны айтып берет. 3 жыл мурун күйөөсү билим алуу менен алек болгон. Жумуш менен бирге бардык тышкы милдеттер жоопкерчилиги да анын мойнуна түшкөн. Бул милдеттер аны алсыратып, ал ооруп калды. Ошол эле учурда Тахрик-e-Jadid жана Вакфе Жадид чандалары боюнча убадалар жаздыруу убагы келгенде, ал өз кирешесинен 2 эсе көп убада жаздырган. Бир аз убакыттан кийин ал жумушунан дагы айрылган. Ал катуу кыйынчылыктарга туш болуп калды.
Насыя картасынан чыгымдарын жаба баштады. Жылдын акырында чандаларды төлөө убактысы келгенде аргасыздыктан улам Алла Таалага таянып, кредиттик карточкасы менен эле чандаларды төлөп салган. Кудай Таала ажайып кереметти көрсөттү. Ошол күндөрү ал банктан өзүнүн кредиттик картасы сакталгандыгын билген жана эгер жумушу жок болуп калса да, ал үчүн арыз менен кайрыла аларын билген. Ошентип бардык кредиттик карталар боюнча карыздар төлөнүп, ошол эле учурда ал жаңы жумушка да орношкон. Ал жумушу мурунку жумушуна караганда жакшыраак болуп, финансылык шарттары жакшыра баштаган. Ал мурдагыдан көбүрөөк кылып, сөзсүз төлөнүлүүчү болгон чандаларды төлөп, ыктыярдуу чандалары боюнча убадаларын да көбөйткөн. Ошол эле учурда күйөөсүнүн окуусун да аяктап, ал да жакшы жумушка орношуп калды. Натыйжада ал өзү иштебей калды. Анткени күйөөсүнүн жумушу гана жетиштүү болуп калган. Индонезияда кызмат көрсөтүп келе жаткан дааватчыбыз мындай деп жазат. Амин мырзанын үй бүлөсү ар дайым Рамазан айында эле өздөрүнүн Вакфе Жадид жана Тахрике Жадид чандаларын төлөөнү каалашат. Быйыл кирешеси аз болгондуктан убадаларды аткаруу оор эле. Дааватчыбыз мындай деп улантат. Берген убадаларын аткаруу максатында Рамазан айында аны орозо кармаган бойдон күн сайын үй бүлөсү менен 4 чакырым жол жүрүп, тоолордо жайгашкан Шамдал талаасына барганын өз көзүм менен көрдүм. Ошентип ал Рамазан айында эле 200 000 рупиядан турган убадасын аткарды. Мынчалык сумманы жанталашып, катуу эмгек кылбай туруп чогултуу мүмкүн эмес эле. Дааватчыбыз мен андан орозо кармаган бойдон ушунчалык көп иштөөгө эмне түрткү берерин сурадым дейт. Ал үй бүлөсү менен болгону учурлук халифанын буйруктарын аткаруу менен Алла Тааланын ыраазычылыгына ээ болууну каалагандыгын айтты. Буркина Фасого караштуу Икая аймагындагы бир жамаатыбызда Нианпа мырза аттуу тууганыбыз бар. Баят бергенине 10 жылдан ашуун убакыт өтүп кетти. Бирок чандаларды төлөөдө бир аз алсыздык көрсөтөт. Үйүндө да көбүнчө оору сыркоолор жана кыйынчылыктар болуп турат. Бир нече убакыттан бери ал чандаларды, айрыкча Тахрике Жадид жана Вакфе Жадид чандаларын үзгүлтүксүз төлөй баштады. Натыйжада Алла Тааланын берешендиги менен алардын ооручулуктары гана жоюлуп калбастан, оору сыркоосунан да Алла Таала аларды айыктырып жиберди. Быйыл Вакфе Жадид чандасын көбүрөөк төлөдү. Ага жумуш бербегендер азыр өзүлөрү келишим түзгөнү келип, аны жумушка алышты. Идрис мырза Вакфе Жадид аркылуу байлыкты көбөйтүү бул Алланын берешендиги экенин айткан. Демек, Алла Тааланын карызды көбөйтүп туруп, кайтаруунун ыкмалары ушулар. Бул жерде мен саналуу окуяларды гана айтып бердим. Мындай окуялар сан жеткис. Алла Таала ар дайым жамааттын мүчөлөрүнө ушундай мамиле жасап турсун. Алар чын ыкластуулук жана ишенимдүүлүк менен курманчылыктарды кыла беришсин. Жана Алла Таала өзүнүн берешендиктерин да көрсөтө берсин. Эми мен Вакфе Жадиддин жаңы жылын жарыялап, өткөн жылдын отчетун сунуш кылам. Алла Тааланын берешендиги менен Вакфе Жадиддин 63-жылы 2020-жылдын 31-декабрында аяктап, 64-жылы 1-январда башталды. Алла Тааланын берешендиги менен жамаат мүчөлөрү ушул жылдын ичинде 10 530 000 фунт стерлинг курманчылык кылуу мүмкүнчүлүгүн алышты.
Бул топтолгон сумма былтыркы жылга салыштырмалуу 887 миңге көп. Альхамдулиллах. Бул кандайдыр бир адамдын жасаган иш-аракетинин натыйжасы эмес, ал эми бир гана Алла Тааланын беришендиги. Быйыл дагы Улуу Британия жалпы топтоо боюнча дүйнөдөгү жааматтардын арасында биринчи орунда турат. Алар Алла Тааланын берешендиги менен абдан көбөйүштү. Улуу Британиядагы Лажна Имайлах Кудай Тааланын колдоосу менен аябай катуу иштеп жатат. Бул жолу чандага катышкандардын санын көбөйүшү эркектер Лажна сыяктуу эле жакшы иштегендердин айгинелейт. Экинчи орунда Германия турат. Алар да көп көбөйткөнү менен Британия алардан алда канча алдыда. Пакистан валютасынын курсу төмөн болгондугуна байланыштуу башка жамааттардан аябай артта калды. Ошентсе дагы алар 3-орун алышты. Бирок кандай болгон күндө дагы жалпы улуттук валюта жагынан алганда жылыштар бар. Пакистанда бир гана мал мүлктөрү менен курманчылык кылынбай, ал эми жандары дагы курмандыкка чалынууда. Мал мүлктөрү эле курмандыкка чалынбастан, алар психологиялык жактан дагы үзгүлтүксүз кыйноолорго кабылышууда. Алла Таала алардын акыбалдарын жеңилдетсин. 4-орунда Канада турат. Андан кийин Америка. Андан кийин Индия, Австралия жана жакынкы чыгыштагы бир жамаат турат. Андан кийин Индонезия, анан Гана жамааты турат. Африка өлкөлөрүнүн ичинен Гана азыр тизменин алдыңкы 10 жамаатына кирди. Калктын жан башына төлөмдөр боюнча АКШ 1-орунда турат. Андан кийин Швейцария, Британия турат. Гана жалпы чанда чогултуу боюнча Африкада 1-орунда турат. Анан Маврикия 2-орунда турат. Андан кийин Нигерия, андан кийин Буркина Фасо, андан кийин Танзания, Сьерра-Леоне, Гамбия, Кения, Мали жана Бенин. Дүйнө жүзү боюнча бул фондго катышуучулардын саны 1.452.000 болду. Жалпы киреше боюнча Улуу Британиянын алдыңкы 10 ири жамааттары: Фарнхам 1-орунду ээлейт, андан кийин Исламабад 2-орунда турат. Вустер паркы 3-орунда. Патни 4-орунда. Түштүк Бирмингам 5-орунда. Джилингем 6-орунда. Түштүк Чим 7-орунда. Фазл мечити 8-орунда. Батыш Бирмингем 9 жана Жаңы Молден 10-орунда. Жалпы киреше боюнча 1-5 аймак бул Байтул Футух 1-орунда. Андан кийин Фазл мечити. Андан кийин Исламабад. Андан кийин Мидлендс, андан кийин Байтул Эхсан. Дафтар Атфал боюнча алдыңкы 10 жамаат. Фарнхам 1-орунда турат. Андан кийин Исламабад 2-орунда турат. Андан кийин Рохэмптон Вейл, Байтул Футух, андан кийин Митчам парк, Глазго, Чим, Гилфорд, Вустер паркы, Түштүк Бирмингам. Чакан жамааттардагы жалпы чанда чогултуу боюнча 10 жамаат: Лимингтон, Спай, Валлей, Бормут, Бертон-апон-Трент, Питерборо, Ковентри, Эдинбург, Кейтлей, Суонси. Германиянын 5 жергиликтүү амараттары: Гамбург 1-орунда, андан кийин Франкфурт, андан кийин Висбаден, андан кийин Гросс-Герау, андан кийин Дитценбах.
Чоңдордун Вакфе Жадид чандасы боюнча Германиянын алгачкы 10 жамааты. Рёдермарк, андан кийин Нойс, андан кийин Нидда, андан кийин Махдиабад, Майнц, Кобленц, Ханау, Ланген, Флёршейм, Беншейм, Пинненберг. Дафтар атфал боюнча 1-5 аймак. Гессен Südost, Гессен Mitte, Rheinland-Pfalz, Вестфален, Тенс. Пакистандын 1-3 жамааты. 1 орунда Лахор, 2 орунда Рабвах, 3 Карачи. Чоңдордун чандасы боюнча райондордун орду. Исламабад 1 орунда. 2 орунда Равалпинди. 3 Сарготха, андан кийин Гуджарат, Гуджранвала, Умаркот, Хайдарабад, Пешавар, Мирпус-Хас, Дера Гази-Хан. Жалпы чанда чогулту боюнча алдыңкы 10 жамааттын катарында Тфенс Лахор, Исламабад шаары, Тауншип Лахор, Клифтон Карачи, Дарул Зикр Лахор, Гулшан Икбал Карачи, Саманбад Лахор, Азизабад Карачи, Равалпинди шаары, Алама Икбал Таун Лахор. Дафтар атфал боюнча райондордун позициясы. Исламабад, Гуджранвала, андан кийин Сарготха, андан кийин Шейхпура, Фейсалабад, Дера Гази-Хан, Гуджарат, андан кийин Умаркот, андан кийин Нарувал, андан кийин Бахавал-Нагар. Канаданын амараттары. Ваган 1 орунда турат. Андан кийин Пис-Вилледж, андан кийин Ванкувер, андан кийин Батыш Брэмптон, андан кийин Батыш Торонто турат. Жалпы төлөмдөр боюнча Канададагы эң ири 10 жамаат. Брэдфорд, Дархам, Чыгыш Милтон, Батыш Эдмонтон, Виндзор, Батыш Милтон, Регина, Батыш Оттава, Эйрдрай жана Абботсфорд. Атфалдардын төлөмдөр боюнча алгачкы амараттары. Вон 1 орунда, андан кийин Батыш Торонто, андан кийин Пис-Вилледж, андан кийин Калгари, андан кийин Батыш Брэмптон. Жалпы төлөмдөр боюнча атфалдардын жамааттары. Брэдфорд 1 орунда, андан кийин Дархам, андан кийин Батыш Милтон, Лондон, Хамилтон, Маунтейн. Чанда чогулуу жагынан АКШдагы 10 жамаат. Мэриленд, андан кийин Лос-Анджелес, андан кийин Сиэтл, андан кийин Силикон өрөөнү. Андан кийин Бостон, анан Астон, Ошкош, Сиракоза, Рочестер, Миннесота. Жалпы төлөмдөр боюнча дафтар атфалдын алгачкы 10 жамааты. Мэриленд, анан Лос-Анджелес, Сиэтл, Орландо, Силикон өрөөнү, Аустин, Ошкош, Миннесота, Лас-Вегас, Фичберг. Жалпы төлөмдөр боюнча Индиянын провинцияларынын арасында Керала 1 орунда турат. Андан кийин Тамил-Наду, андан кийин Джамму жана Кашмир, андан кийин Телгана, Карнатака, Одиша, Пенджаб, Батыш Бенгал, Дели, Утар-Прадеш. Жалпы төлөмдөр боюнча Индиянын ири жамааттары. Квамбатор, андан кийин Кадиан, андан кийин Патхаприям, Хайдарабад, Калькутта, Бангалор, Каликат,
Каннур Таун, Риши Нагар, Керанг. Жалпы төлөмдөр боюнча Австралиянын 10 жамааты: Мельбурн, Лангварин, Кастл дөбөсү, Марсден паркы, Мельбурн Бервик, Түштүк Аделаида, Маунт Друйд, Пенридс, Перт, Чыгыш Логан, Блэктаун. Чоңдордун чандасы боюнча Австралиянын жамааттары: Мельбурн, Лангварин, Кастл дөбөсү, Марсден паркы, Мельбурн Бервик, Пенридс, Маунт Друйд, Блэктаун, Түштүк Аделаида, Перт жана Канберра. Атфал боюнча Австралиядагы алгачкы жамааттар: Мельбурн, Лангварин, Аделаида, Мельбурн Бервик, Маунт Друйд, Логан Чыгыш, Пенридс, Кастл дөбөсү, Мельбурн Чыгыш, Перт жана Аделаида батыш. Алла Таала ушул бардык курманды кылгандардын мүлкүнө жана жанына чексиз береке берсин. Аларга руханий өнүгүүнү да насип этсин. Алар Алла Тааланын акы-укуктарын жана пенделердин акы-укуктарын аткарган адамдардан болушсун. Ушул күндөрү мен чакырып келе жаткандай, өзгөчө Пакистандагы ахмадийлер үчүн дуа кылгыла. Алла Таала алардын кыйынчылыктарын кетирсин, алардын түйшүктөрүн кетирсин, каршылаштардын колун аларга жетүүдөн кайтарсын. Ал эми оңдоло албай турган каршылаштарды Алла Таала кармасын. Туткундарды да тез арада эркиндикке чыгарсын. Алардын катарында Алжирдеги туткундар да кирет. Алжирде дагы аябай катуу каршылыктар бар. Алар үчүн да дуа кылгыла. Алла Таала аларга да тынчтык тартууласын. Айрыкча дуа, нафылдар жана садакаларга басым жасагыла. Пакистандагы жалпы кырдаал, тынчтык жагынан да жакшы эмес. Алар үчүн да дуа кылгыла. Алла Таала ал жакта тынчтык шарттарын түзсүн. Алар бири-биринин баштарын кесүү, терроризм жана фитна чагымчылык менен алектенген экен. Анна Алла Таала аларды тез арада жок кылуу каражаттарын жаратсын. Ал жердеги администрацияга жана өкмөткө чыныгы кызмат кылып, акыйкаттык менен иштөө үчүн акыл парасат берсин. Ошо сыяктуу эле тез-тез начарлап бараткан дүйнөнүн жалпы абалы жөнүндө да дуа кылгыла. Алла Таала бардык адамзатка ырайым кылсын. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر